Буюрса, бүгүндөн баштап биз жаңы үлгүдөгү автомобиль номердин үлгүлөрүн берип баштайбыз. Бүгүнкү күндөгү номерлерди жалаң эле Бишкек шаарында, бир аз мүнөттөн кийин Бишкек шаарында албастан, мына ГУМРунтан биз областтардын баардыгына, райондордун баардык жерине ГУМРда жеткизилди номерлер. Бүгүн саат 10дон баштап Таласта дагы, Ошто дагы, Жалал Абадта, Баткенде, баардык региондордо бүгүндөн баштап жаңы үлгүдөгү номерди ала баштайт. Анын баасы 950 сом. Мурдагы баасын айта турган болсок, 1215 сом болчу, буга чейин жеке компания чыгарып келген баа. Ал эми дипломатиялык номерлердин баасы 2200 сом кылып белгиледик. Мурдагы баасы 2600 сом болгон. Жаңы номер алуу үч тартипте жүргүзүлөт. Биринчиси, жаңы автоунаа алганда, жаңы каттаганда номерлер берилет. Экинчи учурда айдоочу өз эрки менен эски номерин кайра алмаштыра алат. Эгерде өзү каалап жаңы номерин алмаштырган десе, аларга дагы жаңы номерлерди беребиз. Үчүнчү учурда, эгерде айдоочу унаасын башка бирөөгө сата турган болсо, ага дагы жаңы номерлер берилет. Жаңы номерди алмаштыруу өз эрки менен жүргүзүлөт. Өзүңүздөр байкап өткөндөй, мына бул жерде баардык үлгүлөрү илинди. Мунун өзгөчөлүгү европалык стандартка, дүйнөлүк стандартка туура келет. Муну биз жакын арада кирип аткан коопсуз шаар системасына дагы ылайыкташтырдык, анткени бул жерде номерлердин нөл менен онун окшошпоштугун баардыгын тең эсепке алып, жанагы камералар дагы оңой тарта турган, оңой талдай турган системаны кошо эсепке алдык. Экинчиден, айтып кетиш керек, бүгүнкү күндө жанагы эле номер берип тизим болбостон, буга биз бир топ даярдыктарды кошо жүргүзүп атабыз. Айта кете турган болсок, автотранспорттук системанын электрондук системасын 70%га аяктап калдык. Жакындан баштап биз ушул баардык айдоочуларды жана ошондой эле автотранспорттун баардык номерлерин, машиналардын өздөрүн электрондук учетко алабыз. Бул бара бара коопсуз шаар системасын киргизгенде, кайсы айдоочу кайсы жерде эрежени бузган болсо, биз алардын ээсин жана ошол айдоочунун күбөлүгүнөн бери таап бергенге, бул бара бара жана электрондук өкмөттүн алкагында бул маселени ишке ашырабыз. 70%га аяктап калды, чукул аранын ичинде биз бул маселени ишке киргизебиз.